Белгилүү ырчы өзгөчө үндүү Ненанын жеке жашоосунда өзгөрүүлөр болгон көрүнөт. Ырчы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасында Шакектин жана өзүнүн клибинде роль жараткан баш каарманы менен түшкөн сүрөтүн жүктөгөн. Ырчынын көрөрмандары болсо көптөгөн суроолорду беришип, эки инсанга бакыт каалап өткөнгө да жетишкен. Нена жакында эле өзүнүн жаңы "Сенин жаныңда" аттуу клибин эл назарына коюп, анын бет ачаарын өткөргөн. Экстремалдуу кадрларга толгон видеоклипти биринчилерден болуп көрүү үчүн сахналаш достору, ыр жана клиптин үстүнөн иштегендер келген. Ырчы менен байланышканыбызда, ырчы клиптеги башкы каарман ага Алтын Шакек тартуулаганы чын экенин айтып, калган маалыматты коомчулукка жарыялабоону чечкенин билдирди.